Күн кечтеп көгүм тартып баратканына карабай, чиркейлердин үймөлөктөп кан соруп жатканын тоотуп койбой иштешкен тарых илимдеринин доктору Аблабек Азанканов жана Кыргыз Улуттук университетинин доценти Олжобой Каратаевдин бейит арасындагы кубанычтуу сөздөрү мындай болгон. Кыргыз урууларынын аттары бир нече этаптардан турат. Байыркы этаптардан кошулган, орто кылымдарда кошулган жана кийинки Чыңгыз монголдор басып алгандан кийинки уруулардын катмарларынан турат да. Ал эми бүгүнкү биз бул жерден көргөн Уйбат кыштагынын жанындагы Уйбат коргонун жанындагы таштардагы тамгалар кыргыздардын ичиндеги байыркы уруулардын тамгаларын көрүп турабыз бул жерден. Бул демек тамгалар байыркы кыргыздар ушул жерде жашагандыгы, ушул жерде жердегендиги, талашсыз экендиги да бир жолу далилденип турат ушул таштардын негизинде. Бул жерден эң негизги биздин ири илимий ачылыш дейбиз, чоң сенсация деп атасак болот. Профессор Аблабек Азанканович бул жерден кыргыз урууларына таандык энтомалардын бир тобун таптык. Кеминде 40ка чукул болду. Биздин бул тема проблема менен биздин таанышыбыз албетте бул табылга өзү толук түрдө кыргыз урууларынын бүгүнкү кыргыз урууларынын энтомалары менен дал келет. Жана бул ушул ачылыш болсо кыргыздар орто кылымда да бул жерде жашаган. Жана буларды бул таштарга чегилген кыргыз жоокерлерине таандык энтомалар менен бүгүнкү кыргыз урууларынын энтомалары толук түрдө дал келгени аныкталды.